Так, сөз судья Кыркелди Жумабаевичке берилет баяндама берүү үчүн. Рахмат. Урматтуу судьялар, урматтуу процесстин катышуучулары, Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотуна 22-жылдын 18 августунда Клара Муркуловна Табалдиеванын кызыкчылыгын көздөгөн Кадырбек Мусаевич Матсаковдун Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 403 беренесинин 4 бөлүгүн, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 23 беренесинин 3-5 бөлүктөрүнө, 58 беренесинин 4 бөлүгүнө ылайык келүүсүн текшерип берүү жөнүндө өтүнүч келип түшкөн. Өтүнүчтө жанагы тиркелген материалдардан келип чыккандай, Жалал Абад областынын Сузак райондук сотунун, мындан ары Сузак райондук соту 21-жылдын 1-июнундагы өкүмү менен Табалдиева Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 2204 беренесинин 1 бөлүгү менен күнөөлүү деп табылган. Ошол эле учурда жазык куугунтуктоонун эскирүү мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу жазык иши Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин жоболоруна ылайык кыскартылып, ал эми Табалдиева жазык жоопкерчилигинен бошотулган. Кайрылуу субъектиси аталган өкүм менен макул болбой, Сузак райондук сотуна апелляциялык даттануу менен бирге анын мөөнөтүн калыбына келтирүү жөнүндө өтүнүч менен кайрылган. Өтүнүчтү кароонун жыйынтыгында Сузак райондук сотунун 21-жылдын 12 ноябрындагы токтому менен ошол эле соттун 21-жылдын 1-июнундагы өкмүнө карата даттануу мөөнөтү калыбына келтирилген. Ал эми 2022-жылдын 29 мартында Жалал Абад областык сотунун жазык иштери жана жоруктар жөнүндөгү иштер боюнча соттук коллегиясынын аныктамасы менен Сузак райондук сотунун 21-жылдын 12 ноябрындагы токтому жокко чыгарылган. Табалдиеванын аталган соттун чечимине карата апелляциялык даттануусу кароосуз калтырылып, ал боюнча өндүрүш кыскартылган. Арыз берүүчү апелляциялык инстанциянын жогоруда белгиленген аныктамасына карата кассациялык даттануу келтирүү менен Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна кайрылган. Анын натыйжасында кассациялык инстанциядагы сот 22-жылдын 13 июнундагы токтому менен талашылып жаткан ченемге шилтеме жасап, кассациялык даттанууну кароосуз калтырган. Кайрылуу субъектисинин пикиринде талашылып жаткан ченем Конституцияда белгиленген ар бир соттолгон адамдын өз ишин мыйзамга ылайык жогору турган сотто каратуу укугун бузат. Мындан тышкары арыз берүүчү өлкөнүн негизги мыйзамында белгиленген адамдын укуктары жана эркиндиктери эч кандай чектелүүгө жатпайт дегендигин белгилейт. Жогоруда баяндалганын негизинде Табалдиеванын кызыкчылыгын көздөгөн Матсаков Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 403 беренесинин 4 бөлүгүн Кыргыз Республикасынын Конституциясына ылайык келүүсүн текшерип берүүнү суранат. Кыргыз Республиканын Конституциялык сотунун судьялар коллегиясынын 22-жылдын 8 сентябрындагы аныктамасы менен жогоруда аталган кайрылуу өндүрүшкө кабыл алынган. Ишти кароого даярдоодо Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши жоопкер, тарап катары Кыргыз Республикасынын президенттин администрациясы, Кыргыз Республикасынын жогорку соту, Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы, Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги үчүнчү жактар катары таанылган. Кыргыз Республикасынын Конституциялык соту жөнүндө конституциялык мыйзамдын 22 беренесине ылайык аталган иш боюнча бардык зарыл даярдык иштери жүргүзүлдү. Иш кароого даяр. Суроолор барбы, урматтуу коллегалар? Жок.